Assalamu alaikum. Amansızlar be. Kadırman Kalayık Çurt Urmattu Teskavar kanalının körüçüleri. Urmattu Aydoçular. Salamatsızlar be. Sizler için cakşı bir canlılık var. Süyünçü Kavar. Uçurda biz Bişkek şağırında Kudaybergen Una Tetikler Bazarının canında turavuz. Yemi sizler unağınızdarga tetiklerdi bölüp tölüp yolu menen satıp alsanızlar bolot. Albette eğer unağınızdı ondotu zarılçılığı caralsa una ondotuğa akça karacatı körük kerek bolo turgan bolso bardığınızdı mümkünçülüğüz bolo verbeyt. Eğer körük sunma bolso anda bölüp tölüp yolu menen uşul Kudaybergen Zapçast, yol bolsa tetik pazarından kağlağan konteynerden bölüp tölüp yolu menen alsanızlar bolotken al üçün atayın bulacakta kengse açılıptır. Meni hazır sizlerge daregin tak düşündürüp koyun. Kudaybergen tetik pazarının kün çıkış tarafındağı Patrisa Lulumbu köçesi müna uşul köçe. Tüz ıldı düşkündü profsayız nüymenin kesilişet müna ıldı cürgündü sol tarafta Kudaybergen tetik pazarı. Bu Kırgızistan'dağı avtotetik satkan en çok bazar. Uşunun ele jogorağında bu yerde Vostok degen ustakana varken. A bu jakta bolso avtoservis il 75 degen ustakana varken. A bunu menen sizler tüz jogoru çıga turgan bolsoñuzlar anda Den Xiaoping'e çıkasızlar. Jañıbaydın, Kırgızbaydın jañı samsası dep koyat. Oşol jaktan ıldı tüşüp kele jatkanda sol tarafta mına mega center. Borbor jaygaştır atayın nega degen. Uşul borbordun ikinci kavatın degen. Çıksanızlar 2-3 bala uşul yerge atayın kengse açıp atayın uşul yerde kızmattı kürsetu atıptır. Keleveriñizler uşul tepkişten kötörülüp çıkasızlar. Hazır men sizlerge kanday bolorun kantip buna tetiklerin sizler bölüp tölü yolu menen alsanızlar bolot. Uşunun barın düşündürüp beres. Keleñizler. Bu negizi bizge elge aydoçularga öte kerektiği nesele. Assalamu alaikum. Amansın arbi cigitler. Jakşı gelmiş. Den solunlar jakşı. Jakşı. Çarçava cüresin arbi. Jakşı eşmi. Jakşı. Sizin adınız? Rustam. Rustam. Sizin adınız? İzat. İzat. İzat ha? Rustam İzat. Hey. Ha jakşı. Kim söylüyor? İzat. Gelin sen de. Siz gel mikrofon tağa koyar. Rahmat. Sen oturabilir mi? Oturuyoruz geliniz. Oturuyoruz. Kana. Orozolar kutlu olsun. Allah Teala orozolar kabul kılsın. Kıynalbay jakşı. Cüresin. Dirge olsun jakşı jakşı. Ha jakşı. Ne kızmat kılıp atasınlar? İzat Mirza. Bizdin kızmat demey mınday da ba köpçülük aydoçulardın suranı için menen. Köp taksi kızmatında aydoçular kayrılıp kaldı bizge. Bayağı GD deyip bayağı motoruz, je bolsa daha bir tetikler buzulup kalat deyip. Tapkan akçabız günümdük bolgonduktan. Bayağı anday misal 20 000 somduk je 30 000 somduk ba una tetike karjıbız jetpeyt deyip da. Anan bayağı bölüp satıp atkan una tetik satkandarga alar berbekken karısqa. Anan biz oşulordun şartını jeñildetip ушундай баягы бөлүп төлөө жолу менен уна тетиктерди берип атабыз буйруса. Бөлүп төлөө жолу менен? Бөлүп төлөө жолу менен ээ. Уна тетиктерин берип бир айдан 6 айга чейин баягы суммасына жараша болот. Анан ошол клиенттин абалына жараша, шартына жараша болот да. Бирөөлөр бар экен баягы бир айда төлөп беребиз дегендер болот экен. Кээ бирлер 6 айга чейин узартып бериңиздер дегендер болот экен да. Ошол шартына эмесине ылайыгына карап. Кана биздин көрүүчүлөргө карап бурулуп отуруп алсаңыз да. Эми ушуну мындай семичкеде чагып түшүндүрүп берели да. А негизи силердин ишмердүүлүгүңөр бул уна тетиктерин бөлүп төлөөгө сатуу. Ооба, албетте. Туура. Ооба. А тетиктерди силер сатасыңарбы же силер каржылоо кыласыңарбы? Кенендирээк түшүндүрүп кетсек мындай да, баягы тетиктерди биз сатпайбыз, бирок баягы тетиктерди кардар каалаган уна тетиктери базарынан келип тандап алса болот, сүйлөшүп. Анан биз баягы барып туруп алып беребиз да, мурабаха жолу менен, халал жолу менен да. Акча берилбейт, мындайча айтканда каржылайбыз. Исламдык баягы каржылоо принциби менен. Туурабы? Ошондой жол болуп калат, ээ. Мурабаха. Мурабаха, албетте. Жакшы экен да. Акча берилбейт, бирок каалаган өздөрү уна тетиктерди тандайт кардарлар. Барып соодалашат, мына моуну жактырды, моуну алам, мына ушуну алып бериңиздер дейт дагы. Анан биз баягы уна тетикти өзүбүз сатып алып, өзүбүзгө өткөрүп алып, андан соң биз кардарга баягы өзүбүздүн комиссиябызды кошуп анан беребиз да. Эми бул ислам каржылоо принциби мурабаха системасы бул кайсы бир товарды ошол саткан дүкөндөн силер өзүңөргө сатып алып
üstüne bağ koyup kardarga satıp. Albette doğru. Ушул система. Ошондой эле. Мисалы мал базарга барсаң деле бирөөдөн 30 000 сомго балалуу торпоктуу музоолу уйду 30 000 сомго сатып алып, анан 10 метр нарака барып туруп, же ошол эле жерде сразу үстүнө 5 000 сом коюп 35 000 сомго сатуу бул исламда мурабаха система. Болот, бул соода сатуу. Ачык үстүнө бааа коюп сатуу. Ачык, ачык, ооба. Процент эмес. Процент эмес. Анан жакшы жери да биздики мындай баягы элдер мисалы 3 ай калдыңыз да сиз, деме? Мисалы анан 3 айда төлөй албай калып, мөөнөтү 4 айга же 5 айга узарып кетсе, банктардай болуп үстөк пайыз, мындайча айтканда пеня кошулбайт да, туум кошулбайт эч убакта. А, туум албайсыз. Албайбыз, туум албайт. Ал туум алуу бул исламда болбойт. Мен жол бербейт ага ислам дини. Анан мындай болуп калат да, кээде мисалы ошол өсүп кетсе туумдардыкычы айтат 100 000 сом алсат да 200 000 чейин өсүп кеткендер бар экен да, ошондон баягы пикир келишпестиктер пайда болот экен да. А биздики башында кандай долбоордо кандай сүйлөшсөк сиз экөөбүз ошол бойдон кала берет да, эч өзгөрбөйт. Эми каржылоо суммасы канча сомдон канча сомго чейин каржылайсыңар? Бүгүнкү күндө эми баягы 10 000 сомдон 100 000 сомго чейин деп атабыз. 10 000 сомдон негизи 50 000 сомго чейин болчу, бирок азыр баягы инфляцияга байланыштуу көп тетиктер кымбаттап кетиптир да. Баягы өзгөчө мотор же мисалы бир орторок машинаныкы 60 000 70 000 чейин бар экен да. Ошон үчүн биз 100 000 деп басып максималдуу 100 максималдуу 100 000 сомдук чек бар. 10 000 сомдон баштап 100 000 сомго чейин. Анткени силер деле туура эле эскалыпсыңар. Кээ бир унаалардын толук моторун алмаштыруу керек болсо, мотор кармап калса, сбор мотор алса, ал дээрлик 1200 долларга чейин барып атат. Ал деген 100 000 сом деген. Анан ал устакыга бериш керек дагы, бул кошумча бир нерселерди алып калышы мүмкүн да. Анан дагы кыстырма кылып кетели туугандар, бизде мындай ошол моторду алдыңыздар же болбосо бир коробкабы же бир башка тетикти алдыңыздар, анан каяка алып барабыз же балким устаканага акчабыз жок дегендер дагы жок эмес да бизде. Ошондой кардарлар да кайрылып атат. Ошол устакананы дагы каржылап беребиз бүгүнкү күндө. Устаксын. Устаксын каржылап беребиз. Сонунбу? Сонун мына. Айдоочуларды өтө эле жыргатып жүрбөдүңөр. Жыргатыпсыңар го. Анан жакшы жери ошол бизде жума сайын төлөө жолу бар. Жок, менин акчам жумасына королуп кетет. Мен күнүнө такси айдоочусумун. Күнүнө төлөп берип турсам болобу десе дагы анда дагы болот албетте. Электрондук капчыктар бар. Же болбосо бир офиске чек келсе болот, баягы шарттар каралганда. Жок, мен айлыкта иштейм. Айына гана төлөй алам десе андай да жолу бар. Бизде ошол жагынан кеңири каралган. Ошондо төлөө мөөнөтү минимум канча убакыттан канча убакытка чейин? Бир айдан алты айга чейин болот. Бир айдан алты айга чейин. Алты айга чейин. Өзүнүн каалоосуна тандоосуна жараша. Каалоосуна тараса жараша, албетте биз аны эметпейбиз, өздөрү тандашат да келип. Эми бул жерде ушул Кудай берген унаа тетик базарында ар бир контейнер менен келишим кылгансыңар же келген учурда каржылоо кандай болот негизи? Келген учурда мен мисалы келдим. Машинамды, Кудай сактасын, машинамдын бир жерин оңдотушум керек. Жок дегенде бир 30 000 же 40 000 сомдук тетик алам. Келишим кылбаган контейнер. Биринчи кеңсеге келип төгөтүшүбүз керекпи же тиги жака барышыбыз керекпи? Биринчи биздин баягы келишим кылган партнерлор да жок эмес, бар. Бирок кээде мындай да ситуация жаралып калып атат да баягы. Биз именно баягы договор түзгөн, келишим түзгөн контейнерлерде сиз деген тетик жок болуп калышы да мүмкүн да, ыктымал да андай да. Анан ошон үчүн биз кардарга баягы ичөөр болбош үчүн өзүңөр тандагыла деп атабыз. Кудай бергенди кыдырабы, балким ар жагынан геологиядан табабы, же бул жерде дордой мотор жайгашкан алыс эмес аралыкта ошол жактан табабы, өзүңөр тапкыла деп атабыз. Өздөрү жактырып соодалашкандан кийин гана анан биз алып беребиз да ошол жагы бар. Барып алып бересиңерби? Алып беребиз, өзүбүз карап тандап кем каршыбызды айтып анча мынча сунушубуз кеңешибиз болсо да аны да айтып биздин балдар ошого чейин баягы бүт дайындалган да. Кызмат кылат. Албетте кызматын кылат. Мен мисалы бир фит центр деп коелу. Фит центрге барып бир фиттин моторун алдым. Соодалаштым. Мисалы 50 000 сомдук моторду мен алар менен соодалашып бир 45 000 сомго түшүрдүм баасын. Соодалашып силер аралашкан жоксуңар. Анан силерди чакырамбы же алар өздөрү чакырабы? Алар өздөрү чакырып деле берсе болот. Чакырып берет. Биздин баягы телефон байланыш номерлер, визиткалар бүт ал жакта бар. Же болбосо сиз деле чакырсаңыз болот, айырмасы жок. Тандадык мына тууган ушул деген запчасти уже алып койдук, келишим түзүп койдук десең эле биз баягы каржылап беребиз. Барасыңар. Каржылоону силер ошол унаа тетик алган айдоочуга бересиңерби же тетик саткан дүкөндүн ээсине бересиңер? Жок, айдоочуга бербейбиз. Айдоочуга берилгенде эми ал уже анда башка эме болуп кетет да, багыт болуп кетет. Биз
Баа уна тетигин саткан кожоюнуна беребиз. А, тетик саткан кожоюнга. Анан бизден анан айдоочуга өтөт да. Бир деми 5 кол тең эмес да? Изат мырза. Кээ бир адамдар мисалы эртең анан мисалы Кудай сактасын, машинасы бир кырсыкка учурап калышы мүмкүн. Же унаа ээсинин көзөтүп кетиши мүмкүн. Билбейсиң да? Тагдыр да. Ооба. Кээ бир адамдар бети жок тыкырып таптакыр төлөбөй коюшу мүмкүн. Андай жагдай. Андай учурда кандай чара колдоносуңар? Мисалы эл силерге акча берип аткан жок, силер элге акча берип атасыңар. Силер каржылап атасыңар. Андай учурда мисалы биздин көз жумуп кое бересиңер. Жок, эми бул көз жумганда да болбой калат да. Биз эме кылабыз ба? Автоунааны арестке коебуз. Албетте. А, автоунаасын арестке коесуң. Албетте кардардын макулдугу менен гана да. Ошонун баардыгы биздин долбоордо бекем баягы туура көрсөтүлгөн так жана даана. Ушундай болот депчи. Эми балким ал кардарыбыз төлөй албай атса арестте туруп турат. Кийин убактысы эмес мүмкүнчүлүгү болгондо төлөп берип коет да. Ушундай жагдай. Бул деген биз андан кете албайбыз, алар бизден кете албайт деген түпкү тамыры. Анда каржылоо ала турган айдоочу бүт документтер менен келиш керек экен, э? Бүт документ болгондо кандай? Автоунаанын техпаспорту, техникалык бөлүгү болуп калат. Жана ошондой эле паспорту болду келе берсе болот. Эгер сиздин наамыңызга баягы машина катталган болсо. А, катталган болсо. А жок, сиздин машинаңыз, сиздин эле автоунааңыз эжеңизге катталган болсо, эжеңиз дагы келиши зарыл да, абзел. А, ал сөзсүз. Сөзсүз. Анан эжеңиздин катыштыгы жок, сиз ала албайсыз. Ушундай жагдайда. А то бүгүнкү күндө ошол баягы урматтуу теле көрүүчүлөргө дагы баягы айта кетким келет. Мисалы, сизден эле мен машинаны арендага алуулуу эле анан баягы залогко коюп коюшу мүмкүн да. Ооба. Анан эртең сиз чыгасыз, бул машина мындай документалдуу түрдө менин атымда, кандайча силер коюп койдуңар деген дагы вопростор, суроолор жаралбай койбойт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө өзүнүн кожоюну келиш керек. Биздин офиске келип, өзүнүн макулдугун берип, колун коюп, жашынакай кылып анан берилет да. Так даана да биздики баягы. Баа, баары бир бириңерге мындай байланып турбайсыңар. Албетте, айдоочу менен э силер. Албетте, ошол жагы гана. Себеби азыр баягы доверенность системасы жокко чыккан. Техпаспорт эле, анан айдоочуду күбөлүк эле болсо айдап жүрө беребиз да. Мисалы, унаа силердин атыңарда болсун, техпаспорт менен күлүштү берсең, мен айдап жүрө берем. Айдоочунун күбөлүгүн болсо туурабы? Анан сен унааңды алып келип, бияка баягы арестке коюп, чоң суммадагы запчасты алып албашым керек да? Туура, туура. Ошонун баардыгын каралып, ойлонуп, биз баягын анализдегенбиз. Ошон үчүн сөзсүз түрдө, милдеттүү түрдө албетте ошол автоунаанын кожоюну керек да. Кожоюну керек. Автоунаанын кожоюну керек. Техпаспортто ким жазылып, ким унаанын ээси болсо, ошол гана келип мына жерде атайын келишим бар да. Албетте. Келишимдин негизинде кол коюп, келишимде эми бүт тараптардын кызыкчылыктары жазылган. Корголгон, каралган, албетте. Андан ошол боюнча кол коюп, барып каржылоону алып, запчасты алып, унаасын оңдотуп, каласа устакананы дагы кошуп, акчасын кошуп төлөп берсеңер. Албетте, устакананы да. Анан биздики жакшы жерибиз азыр баягы суббота же воскресенье деп дем алыш күндөргө да карабайт. Биздики 24 саат иштейт да. Эми 24 саат деген 7 күн иштейт. Мисалы, воскресеньяга туш келсеңиз банктар иштебейт, туурабы? Көптөр күтүш керек болот. А бизде базар иштесе эле болду деген тема да. Базар иштесе. А баягы мисалы Алтайга же жумасына алганда мөөнөтүнө жараша төлөмүн кандай төлөш керек? Атайын график чыгарып бересиңерби? Албетте, график менен алган кардар өзү таанышат биринчи. Автоунаанын тетигин алардан мурда биринчи биз тааныштырабыз. Биздин баягы условиялар менен таанышат, анан макулдугун болгондон кийин гана келишим түзүлөт да. Баарын башынан аягына чейин тааныштырабыз биринчи. Анан монча суммага монча төлөйсүздөр, мондай болосуздар, алардын шартына түшүнүп жумалык кылып жазып берели же сизге ай сайынбы деп анын баардыгын же балким 10 күндө бирби дейт, ар кандай да. Эми силер жөн эле акчаңарды элге мындай жайып берип же элдин колдонуусуна берип койбойсуңар да. Албетте. Силерде дагы мисалы финансылык кызыкчылык бар. Туура. Пайда кызыкчылыгы бар. Бирок өзүңөр тандаган мурабака системасы аркылуу экен да. Халал жолу менен баса билип кетет. Келген индивидуалдар түшүндүрүп бересиз да, наценкасы өзүнчө бөлүнөт да, 3 айтып өзүнчө, 6 айтып өзүнчө, же болбосо 4 айтып өзүнчө, 5 айтып өзүнчө да.
Baylanış telefonu. Berilgenden keyin bardığın düşündürüp, например, 2 ayga алган болсо, 2 айга наценкасы мынча болот. 4 айдык эм көрөк болот да. 4 айга мынча болот деп өзүнчө барын түшүндүрүп берет сурап телефондон. Кененирээк толук маалыматты байланыш телефону. Орточо эсеп менен айтып бергилечи. Бул процент эмес. Ага. Процент эмес. Бул наценка, үстүнө баа коюу. Коюу. Кыпкыргызчасы. Ага. Үстүнө баа коюу. Мисалы 50 000 сомдук тетикти. Фитцентр менен фитцентрден барып 50 000 сомго мен запчасты алдым. Туурабы? Алдыңыз. Наценка үстүнө канча коёсуңар? Мен өтүндөн анан айтып берип койдум. Мындай да. Үстүнө наценка канча коёсуңар? Наценкасы мындай бөлүнгөндө график бар атайынчы. Азыр телефондо болуп калды, просто мындай кагаз түрүндө да көрсөтөйүн деп. Мындай да. Например деп койно 10 000 сомдук телефон эме запчаска 10 000 сомго 1000 сом кошулат. Бул 1 айга да. Анан көбүнчө мындай байкап атам, такси кызматындагы кишилер, например, көп убакытка деле кереги жок экен аларга. Күнүн акча болуп турат. 2 айга алат. Например, 10 000 сомдук бир ходоюн жасатса 10 000 сомго, 2 000 сом 2 айга кошулат да ошондо, 10 000 сомго. 1 айга эле алса 1000 сом кошулат да. Ошонун негизинде берилет. Ушуга макул болсо, анан бул дагы мындай оор болуп калат деп мындай көбүрөөк алат элем, көбүрөөккө сөз бергиле десе ошо 6 айга чейин беребиз да. А так көбүнчө эле эми биздин клиенттердин көбү 3 айга чейин алып атат. 6 айга алгандар өтө көп эмес да эми. 1 ай ушундай. Мисалы 100 000 сомдук запчас болду дейли. 100 000 сом. Максимум 100 000 сом берет экенсе. Ошо максимум 100 000 сом болсо, максимум 100 000 сом болсо, 1 айга алды дейли. 1 айга алса канча сом кошулат наценкасы? 10 000 сом. 10 000 сом. 10 000 сом болот. Анда орто эсеп менен 10% десек болот экен да. 10% деп пайыз. Мына наценканы орто, ооба, ооба. Орто пайыз менен алганда 10% болуп калат. 100 000 сомго 10 000 сом кошулуп калат. Мындайча айтканда запчасты силер тигилерден алып 10% үстүнө коюп сатып атасыңар да. Анан баягы да кыскача түшүндүрүп кетейин. Көп банктарда баягы историяга деген тарыхчага да карайт эмеспи, туурабы? Кип. Кип. Мурун баягы 1-2 жол задолженностьтар, карыздар калып калса, азыр бүгүнкү күндө банктар бербейт да. Туурабы чындыгында? А бизде ал жагына карабайбыз. А карабайсыңар. Жакшы жери паспортту дагы албайбыз. Мисалы, келишет, келишим түзгөндөн кийин эле тек паспортунда эле кардарлар өздөрү менен окшо ала кете беришет. Биз эч кандай документ алып калбайбыз да. Только арестке койгонго гана келишим негизинде ошого эле макулдук берет. Макулдук берет өздөрү. Анан барып тиги гайдеми каяктан унаа башкармалык эле кайсы бир ишканадан коет. Ошол жактан албетте коюлат. Арестке коюп коет. Риодон, а? Риодон коюлат. Анан кардар акчасын толук төлөп бүткөндөн кийин албетте кайра чыгарылат. Чыгарып коет. А чыгарып бересиң. Оор болбойт да. Ал жакта эле чыгат. Арестке коюлганда дагы, аресттен чыгарганда дагы кардар барып аяка убактысын текке кетирбейт. Болгон эле бизге макулдуулугун берет. Болду. Ал иш менен биз алектенебиз да. А кээ бир айдоочулардын машинасы, арестке коюлуп калган болот да. Ушундай айлар келген болсочу, башка тилекке каршы андайларга бере албайбыз да. Бере албайсың. Бир арестин төлөй албай атса, экинчи аресте кантип төлөйт деген келет да. Эми ушундайлар да болуп калат да. Туура айтасыз, ар кандай факторлор кездешиши мүмкүн. А эртең менен канчада ачыласыңар? Эртең менен 9:00 кечки 8:00 чейин. Кечки 8:00 чейин. А, жакшы. Дем алуусуз азыр, перерывсыз деп койбойм болот. Эми мүмкүнчүлүккө жараша баягы унаасын кичине-кичинеден аз-аздан зургоңдоп. Мисалы, машинасы ходоо ушундай тарактап турат. Акчасы аз. Бул жума арткы тарабын жасатты. Кийинки жума алдынын оң жагын, кийинки жума алдынын сол жагын ушинтип бөлүп-бөлүп толук жасап бүткүчө кайра эле машинасы тарактап калып атпайбы? Айдоочунунчу. Ушундайлар үчүн аябай жакшы экен. Анан ушундайлар үчүн анан дагы мындайлар дагы кардарлар кездешти бизде. Баягы акчаны жакшы эле табам дейт. Такси кызматында иштейм, 1000 сом, 2000 сом, 3000 сомго чейин табам. Бирок тилекке каршы чогулта албай атам дегендер да көп болду. Ана мына базарга барам, оңдотомдотуп эле башка жака кирип кетет, а тияка кирип кетет, а силердики жаккан жери кой төлөшүм керек. Баягы машинамды жазатып, мындайча айтканда баягы накады кылып алдым, иштеп ошо менен төлөп, баягы жакшы дейт да. А кээде машинам бузулуп калса дейт, автоунаасы бузулуп калса, оңдотуш үчүн акча издеш керек. 10 күн бир жумага чейин жатып калып атат дейт. Убактым өлүп атат дейт. Андан көрө силерден ал запчасть алып дальше төлөй берем дегендер да көп болуп атат да. Бул эми унаасы менен Бишкек шаарына борборко келгендер үчүн жакшы да. Региондогулар кантип айтат эми?
Buyursa bayağı bismillah de Bişkek'ten açmadık mı başka filialımızı? Emi 7 oblastka da tarayız degen 7 oblastka da açılabız degen oy tilekler var. Buyursa jakınkı aralıkta jakınkı gündörde al jakka da jetebiz. Misalı Batken'de 03 numarı var. Batken'ge kattalgan una areske koyuveresin galiba? Albette Kırgız. Kırgız numar Kırgız aymağındağı numarlardık avtounanın barlığına koyuyoruz. Rossiyski numar boy? Rossiyski, armeyski paka koyulbaydı. Kazakstan'ı gelip odalar. Alar koyulbaydı. Bolbaydı. Tılkı Kırgızstan. Tılkı Kırgızstan. Haa. Jakşı eken anda. Jakşı, mına uşul kabardı sizlerge jetkireli dedik urmattu Teskavar kanalının körükçülörü. Urmattu mekendeşler, urmattu aydoçular. Azır bir üydö jok дегенде birden. Atak köp bolso 2 3 4 maşinaga чейин унаа бар да. Туура. Кудайга шүгүр, элдин жашоо шарты жакшы. Курсагыбыз ток эле. Эми арабызда жардылар бар. Эми унааны айдагандан кийин унааны жакшы, таза, тыккан, анан зыңкытып мындай тегиз алып жүрүш керек да. Албетте. А? Бир жака жолго чыксаң да унаан даяр болсо жакшы. Өзгөчө жол коопсуздугу мисалы баягы унаан бир жерин жазат болмайынча ар кандай да кырсык айттырып келбейт. Сактансаң Кудай сактайын дейт. Андыктан теле көрүүчүлөргө кеңешим албетте ошол баягы унааны жашына кайгылып сиз айтканда оңдоп алып айдаса жакшы болот дейм да. Бир момент. Ушундай учурларда болуп калат да. Кээ бир адамдар жолдо кырсыкка учурап калды. Машинасынын мисалы алдыңкы крылосун уруп алды. Анан анын оңдотоюн десе бир 70-80 миң сом акча каражаты керек. Кузовдун части. Кузовдун части. Анан ошого каржылоо алса болобу? Ошондой мисалы алдыңкы бир крылосу же бамперлери, алдыңкы экрандары урулган бир 60-70 миң сомдук баягы каржылоону талап кылган унааны арестке аласыңарбы? Албетте болот. Алар да оңдотуш керек да. Оңдотуш керек. Ооба. Болгону жанагы баягы устакана менен биз баягы келишим түзүп алабыз. Келишим түзүп. Чын эле оңдойсуңарбы? Биз ал акчаны баягы кардарга эмес устаканага беребиз да. Устаканага беребиз. Ооба. Жакшы экен анда. Зор. Май алмаштырган жерлер мененчи? Май алмаштырган жерлер менен дагы жакын аралыкта келишимдер түзүлүп атат. Анан дагы унутуп калыптырбыз. Кыскача айта кетейин. Баягы бүгүнкү күндө май бензин кымбат эле болуп атпайбы 52 сом. Бүгүнкү күндө жакшы жаңылык буйруса могу жакын аралыкта газ коюу берүү системасы да ишке кирген жатат буйруса. Андагы албетте аны дагы бөлүп төлөө жолу менен коюп беребиз. Партнерлорубуз буйруса жакын аралыкта байланышка чыгат. Кардарлар келип берсе болот. Жырга айтканыбызда урматтуу айдоочулар. Машинаны коркпой мине бериңиздер. Коркпой айдай бериңиздер. Каржылай тургандар бар экен. Жакшы. Албетте наценка системасы менен булардын кызматын пайдаланат экенсиздер да. Ишиңиздерге ийгилик. Унааңыздар бузулбасын, дарегин так түшүндүңүздөр. Мына Бишкекте Кудай берген тетик базарынын жанында эле мына Мега борбордун 2-чи кабаты келсеңиздер, бул жигит болот экен, бул жигит болот. Экөөңөр болосуңарбы же дагы башка жигиттер барбы? Негизи экөөбүз болобуз. Анан башка жигиттер бар, көрсөтүп берип. Көргөзүп берип анандай түшүнбөгөн например кээ бирлер баягы крыло деп атпайсызбы бампер ал тиги геологияда буусу жаңысы бер жакта ошолордун баарын көрсөтүп бергенге деле балдар бар атайын жанагындай өзүнүн колунан акча бербейбиз деп атпайсызбы именно атайын барып ошол жерден моторду көрүп кайсыл машинага алып атканын баарын көрүп туруп анан кийин акчаны ошол мотордун сатып алып аткан тиги тетик базарга беребиз да напримерчи андан кийин ал киши бизге бөлүп төлөө жолу менен 2 айга 3 айга жана айтып кеткен эмелер менен бере берет. Унаа тетигинин эски жаңылыгы айырмасы жокпу силерде? Айырмасы жок. Жок, андан айырма жок. Главный мындай да эми мен кыскача айта кетейин. Адам соо болуш керек. Соо мас абалында эмес же бир башка эмеде эмес соо болуп келсин. Паспорту болуш керек. И тех паспорт өзүнүн атында болуш керек. Мындайча айтканда колунда рулу бардын баары келе берсин деген сөз да. Анан жанагы документтерди толук ала келсин, унутуп калбаш керек да ошонусу. Жакшы экен. Сонун аябай жакшы. Өтө жакшы. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Айтмакчы, акыркы бир суроо калып калыптыр. Төлөгөндө төлөмдөрүн кайка төлөйбүз? Берге келип төлөп, квитанция жаздырып кетебизби же банкка төлөйбүзбү? Кайка төлөйбүз? Төлөмдөр бул жерге келип квитанция жаздырып кетсеңиздер да болот. Же болбосо биздин электрондук капчыктар дагы иштейт. Жанагындай эле М-банк, Келсом, О-деньги дагы башка. Ошол аркылуу төлөм жүргүзсө болот. Болду. Жакшы экен анда. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Силерге рахмат. Чарчабагыла. Ишти жаңы баштапсыңар, офисиңер жаңы ачыпсыңар.
Dağı canlılıklar bolsa, buyursa. Başka regionlarda da kengsenlerde açsanlar. Buyursa. Malumat verip duruz. İşi gerek ilgili. Sen meyli ister. Sizce rahmat gelip verin. Amançılıkta görüşelim. Onağınızlardın hastından şamal ötüp, döngülü kıymıldap dursun. Görüşkünce. Aman durunuzlar.